Örneğin, bu yerde kança degen valideler konu turatma bu yerde. Valideler bu yerde dinimde medelemez. Artık ısındayla sığınırsın. Medelemez. Bugün Bişkek şaharındagı jüzgö çukul avtobus айдоочулары массалык түрдө иш ташташып, айлыгы январ айынан бери толук төлөнбөй, айына 4-5 миң маяна алып жатканына кыжырданышып, нааразычылык акциясын өткөрүштү. Айдоочулардын айтымына караганда, мындай башаламандыкты мекеменин жетекчиси Нурлан Койчубаков уюштуруп жатат деп эсептешет. Азыр айлыктарыбыз болсо, өзүбүздүн иштеп тапкан айлыгыбызды Alamay atar. Vaksından alamay. Bunun onun da alçılık, onun da alçılık. Çoklar ölü atar. Hazır olsa, 38 de kançası oldu. 38 de kançası Aylıkları vermeye atar. Bunun 30% koşulgan, 6% de kalıp saldı. Harbi rovdu da. Tört ton hafta olsun önünde işler kıydı. Ama ben o zaman içim beye genç. Mamlekette. İçim beye genç. 2420 somalı. Mayan aylığında. Andan iki snayt bayla oyun. Altında uyar. Айдоочулардын жетекчиликке болгон нааразычылыгы өтө эле күч. Жол эрежеси үчүн айыппулдар олчоюп чыгып келип жатыптыр. Айлык толук кандуу төлөнбөй жатса, кантип айыппулду төлөйбүз дешет. 5 күндөн өтүп кетсе, мен барсам кече 7000 төлөйшүм керек. А мен бул автобаза айлык бербесе кайдан төлөйм? Же айлык ала албасак, же башка ала албасак, буже мени көсүп атат. Эмне кылыш керек? Кандай кылыш керек билбейм. Эске салсак, буга чейин Бишкек мэриясы автобустун айдоочуларына бетқап антисептик каражат тары толук берилет делгени менен ал акчалар айдоочулардын айлыгынан кесилип жатыптыр. Эч нерсе жок. Эч нерсе төлөнгөн жок. Абяктан маскаларды берип атабыз. Маска эч нерсе. Антисептик. Эч нерсе. А, эмне деп? Антисептик берет, только и бир штук эмен алсак, например, масканы алсак ошо эме көйдүрөт, кол көйдүрөт. Айдоочулар менен жолугушууга мекеме жетекчиси Нурлан Койчубаков чыкпай, анын ордуна ишкананын өкүлү нааразы болгон тараптар менен жолугушуп, алардын талабына макул эместигин билдирип, иштегенине жараша маяна чыгып жатканын кошумчалады. Мен үчүн бул кишиге, мына бул кишиге айына план коюлган. Бул киши бир күн 5 күн иштеп туруп, 5 круг иштеп туруп, 5 кругду 1,5 миң сом алып келиш керек да. 1,5 сом алып келбейт, бул 300 сом алып келет да. 300 сом алып келсе, 300 сомдун эмес менен, 300 сомдун эмес менен. Айына 15 күн иштесе, 15 күндө 1,5 миң сом алып келет да. А бул алып келиш керек 15 миң сом. Анан ошонун эмесине карата категориясы менен айлык төлөнөт. Жүргүнчүлөрдү ташуу мекемесинин жетекчиси Нурлан Койчубаков айдоочулардын айлыгы 85% жогорулайт деп жар салып келген. Эми минтип автобус айдоочулары маяналары жогорламак түгүл өз айлыктарын толук кандуу ала албай жатканы ачыкталып отурат. Сапар Акумбеков, Калыс Бактыбеков, 7-канал, Бишкек.